Ысык Көл районундагы Касым Тыныстанов атындагы Чырпыкты орто мектебинин 9-10-11 класстары менен келечекке карай жол аталышында тренинг болуп өттү. Тренинг Чырпыкты жаштар өнүктүрүү фонду тарабынан уюштурулуп, ага айылдан чыккан мыкты кесип ээлери чакырылган. Биринчи жолу уюштурулган тренингдин максаты жогорку класстарда окуп жаткан окуучулар менен баарлашып, кесипти туура тандоого багыт берүү. Тренингди өтүүгө номер 1 Бишкек шаардык клиникалык оорукананын дарыгери хирург Азамат Акешев илгери Сталин айткан баягы катуу ачкачылык маалында Иосиф Сталин ошентип айтканда келип айтат да, мисалы Сталин президент болсо премьер-министр келип айтат, мугалимдердин айлыгы көтөрүлбөй атат, врачтардын айлыгы көтөрүлбөй атат десе, мугалимдердикин көтөргүлө, врачтарга айлыкты кыскарткыла дейт экен. Кандайча десе, жакшы врачтар болсо, жакшы врачтар иштейт, жакшы врачтарды эл багат деген да. Ошондой эле азыр деле ошондой болуп атат, мисалы мугалимдин айлыгы менен врачтын айлыгы эң эле аз. Мына таза врачтын айлыгы 5000 сом. Кыргыз радиосунун продюсеринин орун басары Рита Тилемишева. Ушул Кыргыз республикасында эң биринчи радио, телевидение ушул мен азыр болгон дүнүйөмдү, борулгон билимимди, дагы эле изденүүчүлүгүмдү арнап келе жаткан мекеме экендигин айта кетейин. Азыр теле радио дегендер абдан көп, ар киминин өзүнүн максаты бар, коомго бере турган ою бар, идеялары бар. Бирок КТРК элге, кыргыз элине бир таанып билүүчүлүктү, агартуучулукту, анан изденүүчүлүктү, анан маалыматты кеңири, тактаасын чагылдырып берүүгө арналган эң алгачкы түзүлгөн радио телевидение экендигин айтып кетейин. IT программасынын адиси Саламат Исаев келди. IT тармагындагы мындай адис болом да. Мен өзүм мектепте окуп жүргөндө математиканы жакшы окучумун. Окуучулар медицина, журналистика жана IT программасы жөнүндө кызыккан суроолоруна жооп алышты. Активдүү катышкан окуучуларга белектер да тапшырылды. Уюштуруучулар мындай баарлашууну колго алып, кийинкиде дагы башка кесип ээлери менен жолуктурууну иш протоколуна киргизип, мектептин администрациясы менен бирге бекитишти. Жаштардын максаттуу ишине кеңеш берип, жол көрсөтүп келген Чырпыкты айылынын уулу КТРКнын РРТБнын директорунун орун басары Рерик Абакиров Болотбековичке ыраазычылык айтылды.